Албетте, биз сиздердин ишиңиздерге кийлигише албайбыз, бирок жон гана сунуш иретинде айтып атабыз. Эми баягы ушуларды киргизип, аалымдар кеңешин күчтөп, бир муштум болуп, мен мусулманмын деген жарандарыбыздын баарын муфтиятка, аалымдар кеңешине баш ийгендей кылсаңыздар, кандай жакшы болор эле да. Ошондо жарандарыбыз баягы Хизбут Тахрир, Якын Инкар деген сыяктуу радикалдуу агымдарга ээрчип кетпейт эле. Кыргызстандын аймагында ислам динин кармангандар бир гана муфтиятка жана аалымдар кеңешине баш ийип, алардын чечимдерин мыйзам катары аткарганда гана тартип, ынтымак болмокта. Ал эми ынтымак болбосо, ынтымагыңар болбосо эч кандай ийгилик жарата албасыңыздарды аны өзүңүздөр жакшы билесиздер. Мамлекет өздөрүн исламчылбыз деп, исламга жамынып алып, кээ бир жарандарыбызды радикалдуу багыттарга жетелеп кеткендер менен күрөшүп, аларды камап жатабыз. Бирок бул эми мурдатан эле 30 жылдан бери эле келаткан мамлекеттин иши. Бирок камоо жолу менен мамлекет бул көйгөйдөн арыла албасыбызды, андайлар менен күрөшүүдөн майнап аз болорун байкадым. Ошондуктан муфтиятты күчтөп, аалымдар кеңешине жардам берип, силер аркылуу радикалдарды оң жолго Ханафи мазхабына салса болоруна көзүм жетти. Динге жамынып алып, радикалдуу кадамдарга баргандарды мындан ары мамлекетти аралаштырбай, муфтият менен аалымдар кеңеши тарбиялап, даават айтуу менен оң жолго салышыңар керек экен да. Ал эми дааватты жоюп атат дегендерге айтарым, даават жоюлбайт. Дааваттан биз эч жамандык көргөн эмеспиз. Тескерисинче 90-жылдардан кийин канчалаган жарандарыбыз даават уккан соң оң жолго түшкөндүгүнө далилдер өтө эле көп. Ага баарыбыз эле күбө болуп келе жатабыз. Аалымдар кеңешин күчтөгүлө деп атабыз. Кыйын аалымдардын баарын киргизгиле ошол жака деп атабыз. Анан баары бир эмеге баш ийген туурада. Мисалы мен өзүм барып алып, айылыма барып туруп бир медресе салып алып турган, бирөөнү коюп алып, бул менин медресем, анан мен эч кимге баш ийбейм, сага бербейм деген бул туура эмес болуп калат да. Мен да мечит салгам, ал убакта баягы 2000-жылдары эле атамдын көзү тирүү кез. Дароо эле ошол жылы өткөрүп бергенбиз. Мынакей деп туруп, бардык документтерин бүтүп салып, мына мечит муфтияттыкы деп туруп, областтыкы деп. Анан молдолорду да ошол област койгондо бир эме порядок болуш керек да, тартип болуш керек да. Ато колунда бар адамдар көп да бизде, республиканын бардык булуң бурчунда мисалы. Анан ар бир айылда эле барып алып, же болбосо бир район центрине барып алып, салып алып эле анан өзүм башкарам, бул менин өзүмдүн медресем болот деп ар ким өзүнчө башкара берсе анда кандай болуп калат анда. Бул жагынан сизге макул эмес мен анда. Ал медресе салабы, мечит салабы, Алланын ыраазычылыгын алайын деп салып атат да. Анан алып анан менчик мечит кылып алсак анда болбой калат да. Ошону салып, мынакей деп туруп, Аллах көрүп турат. Мына деп туруп мечитке өткөрүп бериш керек, то үстүгө, муфтиятка, балансыңа коюп берейин мына деп туруп. Ошондо 2 эсе сообун алат. Салып бергени бир сооп, өткөрүп бергени 2-чи сооп болот да, мына деп.